75 жашка таяп калган аксакал Абдумиталиев Мамадалиев Оштогу боорукердик үйүндө баш калкалайт. Ал бул жерге өз каалоосу менен 1 жыл мурда келген. Бир уулу жана кыздары бар тапканын балдарын атаган. Бирок алар атасынан баш тартып, кабар таппай кеткен. Балдарынан алимент өндүрүп алууга мыйзамда жол берет. Бул аракетке барууну өзү туура көрбөсө да, ата-энесин бакпай таштап койгондорго чара көрүү зарылдыгын айтып кейди. Мен дагы баламдан алимент алышым керек болот, ал ошого татыктуу. Бир дагы жолу келип койгон жок, сурап дагы койбойт. Бирок бул кадамга өзүм баргым келбейт. Кезегинде мен дагы 23 жыл бою алимент төлөгөнмүн. Акча, башка нерсе алып келбесе да бир келип сурап койсо мен ыраазы болмокмун. Келип сураган үчүн керек болсо акча бермекмин. Карлар үйүндө карлыгын өткөрүп жаткандардын саны артып барат. Ал негиздүү ата-энесин бакпагандарды жазалоо мыйзамы парламентте колдоо тапты. Анда эмгекке жарамсыз жана материалдык жардамга муктаж ата-энени балдары багууга милдеттендирилген. Ал эми бакпай койсо атайын органдар же ата-эне өзү сотко кайрыла алат. Анда алимент төлөбөй койсо жаза катары 3 жылга чейин эркинен ажыратуу каралган. Эгерде ага татыктуу эмес ата-эне болсо, анда мен ойлойм, ушул местный администрация мындай айтканда ар бир жаранды бетме-бет билет да. Анан ушул алиментти алууга татыктуу эмеспи, сиз туура айтып кеттиңиз. Эгерде ата-энелер ар кандай болот, татыктуу болбосо, судимость бар болсо, андай учурларда каралбаш керек алимент. Багып чоңойткон баласы улгайганда карабай кетсе, андан алимент алууга мыйзам буга чейин да жол берип келген. Бирок мыйзам кагаз жүзүндө гана калып калган. Чаралардын жоктугунан ата-энесинен баш тартып, бирок мурас үчүн соттошуп жүргөндөр бар. Бул өтө эле туура. Себеби дегенде ата-энеси карыганда кароого муктаж болот. Ата-эненин физикалык мындай кыймыл аракеттери азаят, оору суркоолор көбөйөт. Мына ошол учурда үмүт менен баккан балдар караш керек. Ошо балдар карабагандыктан ошол мурасты ажыратуу дагы бул эң туура. Көбүнчө каралар үйүнө ошо мурас талашып, бир туугандар ата-эненин тирүү кезинде эле мурас талашып, мага эмне калат, мага эмнени бересиң деген суроолор азыркы учурда пайда болуп атат. Учурда Кыргызстанда балдарынын багуусуз калган 3655 карыя бар. Оштогу боорукердик үйүндө 26 карыя баш калкалап келет. Алардын көпчүлүгү үй бүлөсүн күтүү менен күн өткөрөт. Айрымдарынын багар көрөрү жок болсо, кээ бирин балдары өз колдору менен таштап кетет дешет. Бизде азыр көбүнүн эле балда чакасы, көбүнчө эле кыздары барлар. Анан кийин көбүнчө балалуу болбогондор бар. Анан кээсин эле анча-мынча ушундай турмуштан ажырашып, ошондой абалда анан бул жерге келип калгандары бар. Эми бул жердеги жаткан карияларыбыздын тагдырлары ар түрдүү себептен келип калып жашап калгандар. Өтөй болсо да үйүң болгон жакшы деп. Булар деле мисалы үйлөрүнө кеткиси келишет, жакын туугандарым, бир туугандары эми бар да, бир туугандарым алып кетсе деп эңсешет. Бул мыйзамды коомчулукта кубаттуу калып жатышат. Улгайганда ата-энесин таштагандарга мындан да катаал жаза каралышы керек дешет. Кичине гана мыйзам ошону чектегенге деле кичине жардам бериши мүмкүн, ошол чыгарып койсо. Кичине корккондон деле жасай тургандар бар да, туурабы, ата-энесин кайрыла тургандар. Ошо кайрыла бирөөлөр контролду кылбаган үчүн деле ошондой болгондор болот. Ата-эне болбосо биз каяктан ата-энени сыйлаш керек, эмнени деле сыйлап. Мындай кыйналып баккам, ушу кыйналсам да ушундай карагам да. Бала чакан карасаң, куту ошо кайтат деген. Акырында карабасаң, ошо кар болосуң дегендей. Бала ата-энеге, ата-эне балага жакшы тарбиялаш керек да, мындай айтканда. Ошон үчүн мусулман калкында ата-энесин сыйлаш керек. Ата-энеден жаралгандан кийин эненин таманында бейиште отпайбы? Бейишке кетиш үчүн, бейишке барыш үчүн ата-энени сыйлап, ата-эненин дубасын алып, ата-энени караш керек. Кары картаңдарды кам көрүүгө багытталган мыйзам буга чейин да сунушталган. Анда ата-энесин бакпай, карыялар үйүнө таштап кеткен учурда мурасты ала албай тургандай талап киргизүү мыйзамы коомдук талкууга чыгарылган. Ал эми коңшу Тажикстанда ата-энесин бакпай койгондор сот жообуна тартылат. Алар бул кадамга барса 3 жылга чейин абакка кесилет. Алмагүл Байгызы, Мирбек Конобаев, Ош ТВ.